Караңыздар, мына эки түптөн, ушундай эки түптөн 300 килограмм алма чыкты. Ушундай түшүм алыш үчүн азыр сиздерге эмне удобрение салышты айтып берем. Видеону өткөрбөй көрүп туруңуздар. Эки түп эле алмадан 300 килограмм, контейнер 300 килограмм алма чыкты. Ал үчүн сиздер күздө сөзсүз түрдө аммофос түбүнө берип коюшуңуздар керек. Мына ушундай расстоянияда түбүнө салбайсыз. Могу жерден 4 грамм, бул 250 грамм бул жерге, 250 грамм тиги жерге, 250 грамм мияка кылып 1 килограммды ушундай бир 10 жылдык бака аммофос же суперфосфат салып коюшуңуздар керек. Анан бир тачка 40 салып койсоңор, кийинки жылы түшүмүңөр ушундай болот, туугандар. Мына, көрдүңүздөрбү, күзгү удобрение эң маанилүү удобрение. Кийинки жылдын түшүмүн ушул күздө ойлонот. Ушул видео жакса, өзүңүздөр сактап алгыла. Баарыңарга салам. Сиздер менен Эмир Агро. Бир бактан канча килограмм чыкты дейсиздер, ата? Канча чака чоң чыкты? 15 чака чыкты. 15 чака, э? 150 килограмм да. Ушундай бир кичинекей эле чакан бактан 15 чака чыкты да. 110 чоң чоң чакалар, ошондо 150 килограмм. Эки бактан ушу 300 килограмм алма чыкты. Азыр дагы теребиз, калгандарын терип атабыз. Ошол, туугандар.